жортулду окудум. Асанбек Исамовдун. Акыркы окуган китебим Чыңгыз Айтматовдун китеби. Кайсы китебин окудуңуз? Көп эле чыгармаларын окудук. Чыңгыз Айтматов. Жамиля. Гордость и предубеждение деп окугам жакын эле бир эки ай мурун. Око электин китебин. Я только алгебру делаю и все. Чыңгыз Айтматовдун Белый пароход окуткум. Магия утра. Алхимикти окугам. Алтын баяк деген китепти окудум. Кымбат пайгамбардын өмүр баяны. Мен китеп окугам. Англисче китептерди окудум. Окуй электин китептерин. Чыңгыз Айтматовдун китептерин окугам. Аккемени. Окуган эмесмин да кызым, менин бүткөнүмө канча 42 жыл болуп атыр. Билли Миллиган, история Билли Миллигана болгон. Акыркы жолу акындарды окудум. Шайлообек Дүйшөбаевдин 3 чыгармасы өркөшүн окудум. Акыркы жолу Келкелди окудум. Чыңгыз Айтматовдун Чолпонбай Тилеубердиевдин. Акыркы жолу эмени окугам? Сынган кылычты окугам. Окуган эмесмин. Мучтарь Аккеме. Өскөн Даникеевдин Кыздын сыры деген чыгарма. Өтө узун кызыктуу чыгарма экен. Күнүн сырын окудум. Лал Токомаевдин чыгармасы. Ночная музыка Джорджа Майерская болчу да. Өскөн Даникеевдин Кыздын сыры деген чыгарма. Мен акыркы жолу окуган чыгармам бул Саралайт деген чыгарма. Ошо Саралайтте бул өзүнүн жашоосуна кайдыгер караган, ич жөнүндө бул адамдын образын берип келет да.